Катты бир кыйналып акча жыйнадым да, 3,5 миң долларга Актөбөдөн Нексия алып келдим. Кыпкызыл Нексия, әдемі Нексия экен. Соны әкеп, мәзбін енді, майды алып шығамын, айдап шығамын өйтіп. Бір күн кешке келсем, анам жылап отырған екен. Мен айттым: «Неге жылап жатсың?» «Е, өзім», – деді. Сөйтсем, қажылық несін, дискісін көріп отырған екен. «Қажылыққа барғыңыз келіп жатыр ма?» – дедім. «Кімнің барғысы келмейді?» – деді. Жарайды деп үндемей шығып кеттім да, өзіме айтып жатырмын да: бұл кісі перзенті болмағанда, бізге бүтін өмірі сарып қылған адам да бұл кісі. Сен талтайып машина мініп жүр, сенің шешең қажылықты армандап жүр. «Е, сен перзентсің ба?» – дедім да. «Сен адамсың ба?» – дедім. Барып, мына машинаны мініп шықтым. Сөйтіп, қажылық фирмасының жігіттеріне барып сөйлесіп, «Мына машинаны алыңдар», – дедім, «қалғанын беріңдер, шешем қажылыққа жіберейін». Қажылық уақыты келді. Паспортын алып алғанмын, визасын, бәрін дайындап қойып келдім. «Анашым, иншалла, қажылыққа барасыз, дайындалың», – дедім. Сөйтіп едім, «Ақшаны қайдан алдың?» – деді. «Е, қоя берсеңізші», – дедім, «әйтеуір таптым ғой, мен де бір еркек адаммын ғой», – дедім. «Машинаңды саттың ба?» – деді. Айттым: «Иә», – дедім. «Онда бармаймын мен», – деді. «Өзім зорға жүріп машина алған едім», – деді. Сонда айттым: «Анашым, бұдан кейін қанша өмір сүрем, бір Алла біледі, бірақ мен сізді рақымшылығыңызды алмай өмір сүре алмаймын. Одан гөрі қажылыққа барың да, Кабаның алдында сондай бір дұға қылың. Әлі сондай бір күндер келеді, мен машинаны нәсіге ұқсатып ауыстырамын, иншалла», – деп. Анам қатты жылады. Сөйтіп, қажылыққа кетті. Қажылықта бір ай болып келді. Анам сонда бір нұр болып келді. Ақиқаттан, міне, 10 жыл болды сол оқиғаға. Ақиқаттан, мен бір машинаны әлі бір жыл мінген жоқ.